Ассалому алейкум, достор, кандайсыңар? Силер менен мен бүгүн Назым. Кечиресиздер, тамагым кычышып кетти. Баарыңарга бүгүн биз Car Parking ойнойбуз жана, короче, Car Parking кимди ойнойбуз да. Так, эмне айтайын деп аттым эле, эмне айтайын деп аттым эле деп эле коеюн. Бүгүн эмне кылалы, достор? Жөн эле видео түшүрөйүн деп атам. Эми көп болуптур видео монтип салбаганыма деп коеюн да, бир кызыктуу контент түшүрөлү. Канча минутада магистральды, канча минутада скорость менен басып өтөт экенбиз. Так, ага биз нормальный жүргөн. Так, эмне машина бар? Так, токточу, достор, жана шортска салып атпаймынбы, ал винилдин баары меники эмес, ал винилдин баары доскемдики, ал доскемдики, а булар меники. Ишенип албагыла, ишенип алып көрөлөр. БМВга ауысайык, бүйтейик, сөйтейик деп атыптыр го, достор. Мен шок, мени казактар көрөбү депчи. Давай шашковать этип баралы. Биз шашковать элебиз да, зачем бизге? Могу жер чийилип кетти. Нормально, эчтеке деле болбоптур. Достор, мен сиздерден суранарым, мага подписка таштап кетиңиздерчи. Ошол эле кышында терезесин ачып алып жүрөт деп коеюн. Ушундайды биринчи жолу көрүп атасыңар, достор. Бирок мен главный болчу элем, бирок менде кызыл болгондо ал главный болмок да. Аппи достор, жакында обновление болду, айтам эле, унутуп калыптырмын. Жакында эмес, бүгүн обновление кылдым да. Негизичи обновление сонун болуптур, бирок бир жаманы, тиякта килтейген магазин менен чимирилген жерди алып салышыптыр, бузуптур. Ордуна бир нерсе салайын деп атышат окшойт. Ордуна бир нерсе салышса экен, эми ушинтип калтырып койбой. Фастеста, эй, ой, эме, камера оңдойм деп эле меники полный ушул деп кой да. Учазым деп, үй, катуу шашкуйчик, шашкуйчик деп кой да. О май гад, катып атканский, катып атканский. Сүйлөп туруңуздар, комментарий жазып. Достор, силерге рахмат, 100 подписчикке жеткенде аябай кубандым. 100 кеттик, азыр 127 подписчигим бар, кудайга шүгүр. Ушинтип күнүгө өсө берели, өсө берели, 500, 700, 1000 подписчикке жетип, ушинтип чогуу мен менен бирге келаткан подписчиктерим, мен ютубту чоңойгонго чейин таштабайм. Опанки, чоңойгондо мен эгерде таанымал блогер болуп кетсем, силер жазасыңар менин комментарийимечи: «Билесиңби, мен сага подписка таштагам бир 10 эле подписчик бар кезде», — депчи. Вот, достор, негизи канча минутада айланам? Мен силерге сүйлөйм деп, мен эмне болуп атканын унутуп калдым. Эй, айбей, эчтеке көрүнбөй калгандачы. Могу графика оңдогом да, достор, айланбай эле коеюнчу, опасный болуп кетет экен деп кой да. Стафей, фастаста, фастаста, фастаста. Так, жана ошондой темада сүйлөп аттык беле, достор? Кар паркинг. Силер эмнеге маяктагы машина оңдогон жерди алып салдыңар? Я хотя могу могу жер койчу деп койду. Достор, мен сен мерсиңби же бхсыңбы? Ах, жок, эчтеке болгон жок. Мерсиңби, бхсыңбы дегендерге шортска жазып, кыйналып чыгарбай отурбай эле ушул жактан айтайын. Конечно, экөө тең. Конечно да, достор, мен андай эмесмин да, мен экөөнү тең тандайм да. А жок, достор, бул жер мурунтадан эле ушундай болуп калган. Просто ал мындай жер бөлөк жеринде да. Просто мен чаташып атам, менин башым айланып кетти. Нагыз таза вид деген ушул машинада деп туруп, монунан түшүрүшүп коеюнчу. Азыр, достор, эсик бугатталган эмес, конечно, достор. Просто проход жок болуп калган да. Достор, мен азыр ушул жерге видео чыгарам. Ушул жерден анда мен видеомду бүтүрөйүн. Баарыңарга сак саламатта калгыла, достор. Пока пока.